Жашай берет, жан dinede gün boyda. Болот Миңжилкиев 1940 жылы Бишкек шаарында туулган. Бирок балалык кези Көгүлдүр көлүнүн жээгиндеги Тор Айгыр айылында өткөн. 1957 жылы ал Фрунзедеги, кийин Ташкенттеги консерваторияда окуп жүргөндө эле Моцарттын чыгармасындагы Фигаронун, Рахманиновдун Аллегросын, Чайковскийдин Евгений Онегининде Греминдин арияларын жеткиликтүү деңгээлде ырдап, эл оозуна алынып калган. Болоттун ырчылык таланты 1966 жылы опера жана балет театрында солист болуп иштегенде кыргыз ырларын опера жанрына салган. Америкалык көрүнүктүү театр сынчысы Джозеф Маклеллан Борис Годунов операсынын Бористин партиясына аткарган Болот Миңжилкиевди көргөндөн кийин бул операнын накта үлгүсүнө дүйнөдөгү бир дагы театр труппасы тең келе албайт деп Вашингтон Пост гезитине макала жазган эле. Ошондо 35 жаштагы кыргыздын чыгаан уулу Болот бүткүл театр сүйүүчүлөрүнө классикалык театр өнөрчүлөрүнүн бийиктигинде туруп, табигый таланттуулугунун, кайталангыс сценалык көркөм образды жаратуу менен атагы дүңгүрөп чыга келди. Словно дикий зверь люд, зачумленный, голодная, бедная, Болотто үйүн болгон эмес, и болбойт. 100 жыл дебейм, балким 200 жыл болуп кетеби, 2 кылым болобу. Болот деген болот өзүнчө бир эпоха болду. Эпоха. Мындайлар дайыма мындайча айтканда бир кылымда деле туула турган адам эмес бул. Эми Болоттун мына ырдап атканы жанында турсаңыз, момундай операда канчалык ырдадык. Операда момундай ырдайт да гана момунтип сиздиге бурулганда кулагың жарылып кетет жактайт. Тунуп кетет. Ана мен айтсам Болотай акырын арыраак туруп ырдачтечим мен. Кулагым тунуп калат. Он байкуш өзү добрый болгон. Bunday ün, mınamınday bereşen, добрый адамда болот. Болот деген болосо шаарда өскөн. Атасы Кыргыздын биринчи геологу экен. Өз ойлочу бир айылга барсам, жайлоодо жатсам, элдин турмушун билсем, элдин турмушун билет ал өзү. Билчи, бирок эми жөнөкөй адамдарды ал өзү интеллигентный семьяда туулган экен да болосо. Айылда кыдырсам, айылдан чай ичсем деп, ушундай айылдын эмесин сөздөрүн жакшы эмессем деп. Айылга умтулчу байкуш өзү. Кыргыздын, нукура кыргыздардын арасында болсом экен деп.
Hem görmeysin. Сердечно прославляя эту кам, люди разных каст и стран пляшут круги бесконечно, окружая пьедестал, окружая пьедестал. Сатана поправит мол, поправит мол, сатана поправит мол, поправит мол. Спектакльдердің барды ошо Болот Абдуллаевич Миңжилкиев деп ошол кишиге коюлганда, анткени бул чоң спектакльдер Борис Годунов, Дон Карлос, Фауст, Русалка деген спектакльдердин эң главный партияларына каршы. Өзгөчө Мефистофель деген спектакль, Бойто композитордун спектакли жалаң гана бизде эле жүрчү. Фрунзеде, башка Советтер Союзунда башка жерде жүрчү эмес. Анткени муну Болот Миңжилкиев кыйнардалчы. Бұл кишимен гастролға чыгып аттык. 1978 жылы Киев шаарына барганда, ошол жерден биз хордун артисттери, аксакалдары, жаш балдарыбыз барыбыз тең Днепрдин боюнда парктын ичинде жүргөнбүз. Ак калпак кийип алып, ошондой бир 90га чыккан бир кемпир бизди көрүп алып сурады да, кайсы жерден келдиңер силер деп. Биз айтып калдык, Кыргызстандан десек, ала айтып калды, силердин театрыңар азыр бизде Киевде гастролдо жүрөт. Силерде ошол жерде Болот Миңжилкиев деген басырдап атат. Мен дейт, Одессадан дейт, Харьковтан, Киевтен дейт, революцияга чейин Шаляпинди уккам дейт, Батистинини уккам дейт, Тито Руффо деген ырчыларды уккам дейт. Бул итальян ырчылары абдан белгилүү, дүйнө жүзүндө белгилүү. Бирок силердей мына Болот Миңжилкиевди ырчынды уга элекмин дейт. 1968 жылы дүйнөнүн булбулу Робертино Лореттинин мекенинде Италиянын Милан шаарындагы дүйнөлүк операнын борбору деп аталган Ла Скала театрына окуучулук кесипке барат. Бул жерге келип опера искусствосунун чеберлеринен болгон Барра, Энрико Пьяццо сыяктуу адамдардан сабак алуу деген ар кимдин багына эле туш келе бербейт. Ырчынын мындай бейиштин жеринде таалим алуусу анын өнөрүнүн музыкалуулугун арттырып, үндүн ички боекторун улам түрлөнтүп, диапазондуулугун кеңейтти. Болот Миңжилкиев өзүнүн зор талантын өркүндөтүп, башка бирөөлөр өмүр бою жетпеген бийиктикти ал 12 жылдын ичинде багындырды. Мындай ийгиликтерге кол чаап, таазим этүү гана керек. Анткени ал дүйнөгө өзү аркылуу кыргыз калкын таанытты. Лучей небесной силою вся жизнь моя озарена. Умру ли я, но над могилою гори сияй моя звезда. Умру ли я, но над могилою гори сияй моя звезда. Мы с ним поженились, и хорошо помню, как мы пошли с ним, расписались, у нас, так сказать, моя подруга, его друг, и все, и разошлись. Он к себе домой, я к себе домой. Все годы получали здесь, в театре, самую высокую зарплату. И я, и он. Ну, даже потом ему там на 50 рублей даже сделали больше. Все-таки он лауреат 2 международных конкурсов, лауреат премии комсомола, так, ЛКСМ Киргизии, в ЛКСМ Союзу. Его знали и всегда включали его во все советские делегации.
Не то, чтобы когда только вот наш театр куда-то выезжал, а когда Союз куда-то выезжал. И когда он с Гергиевым познакомился, он тогда в Румынии был. Вот, и из Румынии, когда он приехал, Булат мне рассказывал, говорит, знаешь, я, говорит, с Гергиевым познакомился, и он меня, наверное, пригласит на спектакль, на гастрольный. Вот. И вот у них так постепенно начиналась дружба. А я первая Булату сказала, если что-то у тебя получится, то надо петь в хорошем театре, с хорошим оркестром, с хорошим хором. Я, наоборот, очень даже радовалась, что он хоть познал, что такое настоящий театр. Он сидел, ну вот, предположим, я здесь сижу, а вот он вот здесь на кресле на один ряд. Я повернулся, так смотрю. Во-первых, совершенно не басом, а таким высоким, я бы сказал, теноровым голосом он пел киргизскую народную песню. Но как пел? Вообще, это было нечто. Весенним субботним вечером я встретил свою судьбу, свою любимую. А теперь же лето, и в эту субботу я приглашаю вас на нашу свадьбу. Ну, студенты, он чуть постарше меня. Естественно, у него чему-то учились, потому что он уже какой-то опыт имел. Ну и, конечно, голос. Особенность в этом. Его удивительный голос. Даже он, когда разговаривал, его потрясающий бас. Хочу похвалиться, все-таки особенно в тот период Ташкентская консерватория имела хороший авторитет слушателей, своих поклонников, своим удивительным тембром. Люблю Татьяну,
Я считаю, это огромной потерей не только для киргизского вокального искусства, а для всего мирового вокального искусства. Болот Минжилкиевтин Санкт-Петербургтагы дүйнөдөгү эң мыкты деп эсептелген Мариинский театрына солист катары атайын чакырылышы эле Болоттун дүйнөлүк ырчылардын катарына кошулганын билдирип турат. Бул театрдын директору, башкы дирижеру Валерий Абисалович Гергиевтин Миңжилкиевтин өнөрүн баалап, аны дүйнөлүк аренага алып чыгып таануудагы эмгеги баа жеткис. Дүйнөнү таң калтырган Болоттун үнү ала тоонун ак карлуу бийик чокуларынан жаралган сыяктуу таза, тунук, бийик, күчтүү, эркин, кооз, коңур, уккулуктуу, жанга жагымдуу, кереметтүү бас үнү табиятынан атайын падышалардын, хандардын, баатырлардын ролун аткарууга жаралгандай. Болот Миңжилкиев кайталангыс талант. Маселен, Болот Миңжилкиевке чейин Францияда, Италияда, Америка Кошмо Штаттарында, Болгария, Польша, Германия, Монголия, Санкт-Петербургтагы Мариинский театрында бир да кыргыз ырчысы ырдабаптыр. Кайсыл өлкөгө барып роль аткарбасын, анын ролу жогору баага татыктуу болгон. Ошондуктан бардык эл аралык фестивалдар ансыз өткөн эмес. Мне припоминается сейчас один случай, счастливый случай. Я Булата Миңжилкиева, конечно, давно знаю, но вот была встреча у нас в Америке. Эта встреча, она, в общем-то, многое мне сказала тогда. Я вовсе не знал, что он находился в то время в Нью-Йорке. И когда я прибыл в Нью-Йорк, то первое, что мне сказали наши посольские товарищи, они сказали, что здесь, кстати, находится и ваш Булат Миңжилкиев. Я сразу постарался с ним его найти. Но это оказалось не так-то просто. Он выступал в те дни в знаменитом Метрополитен-опера, и туда дозвониться или найти его было, конечно, невозможно. Я пришел на Театральную площадь и увидел вечером огромную толпу людей у входа в театр. Американцы не могли достать себе билетов. Они ждали, не появится ли какой-то лишний билет. Конечно, лишних билетов невозможно было никому найти. Это само собой разумеется. Но в тот вечер я тоже, кстати, не попал в театр, а мне очень хотелось. Но так получилось, что я не позаботился об этом пораньше. В тот вечер, находясь вот там, на Театральной площади, я почувствовал, что я не один в этом огромном, незнакомом мне городе, что здесь присутствует еще один сын киргизского народа и выдающийся советский певец Булат Миңжилкиев. И в те дни с газетных полос не сходили статьи, портреты Булата Миңжилкиева. Все это доставляло мне чувство какой-то большой уверенности, гордости и за нас самих, за наш киргизский народ. Толкундар шаратып, одойгы шаратып, Бурадай буркулдай буктарын таратып, Эбестей булуктар, атпаздай таратып, Убаны шаратып, Олдусун албай, Безди буралбай,